Мына азыркы учурда Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу тобу Түркия мамлекетинде катталган жер титирөө кырсыгына жардам берүү үчүн учууга даярданып жатышат. Требую жесткой дисциплины на месте, в зоне ЧС. Как часы должны работать команда. Азыр акыркы инструктаждарды өттүк, тапшырмаларды койдук: кандай иштерди алып барыш керек, кайсы тарапта иштеш керек, эмне иштерди жүргүзүш керек жана ошондой коопсуздук эрежелерди сактоо боюнча нускамаларды өттүк, тапшырманы бердик. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулардын тобу самолетко отуруп кетип жатат Түркия мамлекетине. Куткаруучулардын тобунда тажрыйбалуу врачтар, фельдшерлер, психологдор, ошондой эле урандынын астында издөө иштерин жүргүзүү үчүн атайын үйрөтүлгөн иттер кетип баратат. Самолетко отуруп Түркия мамлекетине сапар алып жаткан куткаруучулардын тобу. Жакшы ооруп, аман эсен келиңиздер.